Кочкор районунун Дөң Алыш айылынан алыс эмес Мадияр жайлоосунда жергиликтүү чабандар сейрек кездешүү үчүн мадыл жандыгынын баласын кармап алышкан. Кызыл китепке кирген жандык тууралуу кабарды биринчилерден болуп Супер KG порталынын элдик кабар бөлүмүнө жиберген Калуулаттуу Жаран июнь айынын жеңүүчүсү деп табылды. Супер KG сизди ушундай жашынакай смартфон менен сыйлайт. Болсун сыйлайбыз. 10 июнь күнү ошол айылда отурсак айылдаш байкелер тамашалап калышты да. Жайлоодо Мадияр деген жайлоодо бир чабандар жалгыз аяк кармап алышыптыр деп. Анан бирөөбүз тамашалап калды. Журналист балага айткыла ошол жазсын ошону депчи. Анан сурасам ошо чабандар как раз ошо чабандардын бири ошол жерде турган, анан айтты. Ал эмне болгон, эмне болду эле деп сурасам ошо жалгыз аяк экен деп күлүп койду. Бир бутту, бир көздүн эме экен. Анан чыккан жокпуз. Ооз ачарма ал болчу, анан ооз ачтык. Эртеси бир иш, белгилүү бир иштер менен ошол жайлоого барып калдым. Ошол тушташ жайлоогочу. Анан иним, студент иним бар эле, ал болбой эле көчөк айтып аткан, ада уккан да, көчөк айтып аткан жандык бар, көлбөйлүү деп эле кызыгып туралы. Анан мен көп деле көңүлүм чапкан эмес. Анан мейли эми башта барып келели деп анан машина менен барсак, бир сеткада бир ошол бир мышык түспү, мышык эле го, мышык, мышыктай болгон жандыкты көрдүк. Анан туруптур, сурасак ал мындай болуптур, ошондо койгой тартып жүргөн 5-класстын баласы, аны атайын деле эме албаптыр. Баягы кээ бирөө мергенчиликке ууга чыгып анан бир жандык кармап келишет. Анан алып келиптир, ал өз кичине жарадарыраак окшойт да, ага чейин эч кача алган деле жок дейт. Анан алып келип ошол кошуна жашаган атасына алып келип берип, анан сеткага коюп коюшуптур да. Анан мен 10-11 июнь күнү барып көрдүк да, тартып алдык. Иним тартып алып анан кеттик, көрсө биз 10-11 күн тартып 12-синде эле аны кайра кое беришиптир. Эч кандай жана анан биз ошол жердегилер тамашалап айтып коюшуптур, муну катытыш керек, анан музей көрүш керек деген. Ал өзү андайга деле болбогон экен. Анан 11-12-синде эле кылып коюшуптур, кое беришиптир ошондо элечи. Анан мен өзүм газетада иштейм, анан аны 2-3 жолу сурагандай чыгарып койчу, карачы сүрөтүн көрөчү эле, мен маани деле өргөн эмесмин. Анан как раз 4-үнчү күнү бош экөөбүз үйдө отуруп эч чыгарса чыгарып коюшту. Анан өзү Супер KG'нин иним постоянно окуйт да, могу ырчыларды эме эле, анан мейл жиберишти деп, анан өзүн дейтинди сага албай калыптыр. Анан мен өзүн жиберди койдум да. Анан эртеси ушундай болду, анан чыгып кеткенден кийин айылдагылар айтты, бул кандай, биз ошондой эле кое бергенбиз. Материал чыгып кете бермен депутат Алмамбет Чыкмаматов генералдык прокурордун биринчи орун басарына чалыптыр. Кочкордон болгон күч органдары, экотехинспекциядан болгон чалышыптыр. Анан айтты, эгер штраф төлөсө сен төлө деди 25 000 сом. Биз сен жаз деген эмеспиз, биз ошондой эле кое бергенбиз. И муну атайылап деле кармап алган эмеспиз деди. Биз 2 жумадан кийин 10 күндөн кийин кое бердик го маалымат сайтка. Анан ошондо эле болгон, мен мынчалык деңгээлде эме болот деп ой күткөн эмеспиз да. Биз даже эл аралык коомчулук дейт, Германиядан өйдө менин угушума караганда ошондой кулак кагыш кылып коңгуроо кагышыптыр да. Анан айылдаштарын деле айтыптыр, прокуратура баардык органдарга айттык дейт, бул биз мадыл экенин деле билген эмеспиз даже, мышык экенин. Ошондой эле кое берилиптир ал. Анан тастыкталды го, ошол кое берилген жерден арыраак жерден эле кармап келишкен делечи. Негизинен өлкө боюнча мадылдардын саны 80 түзөт. Мына ушундай аз сандагы сейрек кездешүүчү жандыктын аман калышына жиберген кабарыбыздын аз да болсо салымы тийди деген калыгул мындан ары да элдик кабар аркылуу өлкөгө, адамдарга пайдасын тийгизе турган маалыматтарды жиберип тураарын кошумчалады. Иним айтып калды ызылдатып атканда бир жолу, комментарийлерди карасаң, ушул карасаңыз могул жаңылык чыккандан кийин комментарийлерге, могу ушул балага смартфонду бериш керек деп атат, смартфонду алат окшойсуз. Эй, сен смартфонуң ырасыңбы? Карачы эл, мен вообще тынчтык бербей калды. 2-3 күн мурунда айтып аткан сайтты постоянно дайым окуйт да. Ушу баякын эле алат болушубуз керек, ошондо көрөсүң го, ошондо туура эле болуптур дейсиң деп мындай тамашалап ошентип аткан, анда деле көңүл бурган эмесмин. Анан эртең күнү жумушка келсем эле ошо балдар чалып калышты анан. Эмне чалсам айтпадым эле деди. Негизи эле постоянно окучумун да, сайттарды дайыма эле окуп турам, бирок ошондон кийин аябай окуганан менимче эң самый читаемый мындай көп окулганда жаңылык болду окшойт. Супер KG сайтка, чыгармачылык жамаатына, андагы эмгектенген силерге, жалпы журналист коллегаларыма, түйшүктүү ишиңерге албан албан ийгиликтерди каалайм. Белгилей кетсек, мадыл кое берилген аймакка НАБУ Германиянын табиятты коргоо уюмунун Кыргыз Республикасындагы филиалы уюмунун кызматкерлери барышып Бишкек алып келишкен. Жандык ветеринардык адистин көзөмөлүнөн өтүп 28 июнда Ысык Көлдүн Ананева айылындагы реабилитациялык борборго жеткирилген.